Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 29-январь 2023-жыл, Бишкек, курс валюталар көргөзүп беребиз, достор. 182 Горький көчөсү менен кесилишет. Гергер Спорт. Аябай лыжа тепкендер келип, ушул жерден ар дайым прокатка алып турат. Эгер сиздер дагы эс алам десеңиздер, тоого чыгып, мына ушул жерге келип, прокаттарга лыжалардан алсаңыздар болот, достор. Туугандар, каналда жаңы болуп жаткандар, биздин каналга катталып кетиңиздер, видеого лайк басып, оң тарапта кызыл подписаться кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочону басып койсоңуз, биз киргизип бараткан видеолордон биринчилерден болуп кабардар болуп турасыздар, туугандар. Финанс Кредит Банк бүгүн иштеп жатат, жекшемби күнгө карабай. Саат 9тан 38 мүнөт өттү. 29-у 1-ай. Доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1 сом 23 тыйын. Финанс Кредит Банк. Евро ЛТД, доллар 86,20, евро 94 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 23 тыйын, фунт 102 сом, юань 10 сом 50 тыйын. Бакай Банк, доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1 сом 23 тыйын, казак теңгеси 0,12 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. Бакай Банк. Мик Кейджи, доллар 86,20, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 23 тыйын, фунт 98 сом. Ихсан, доллар 86,20, евро 94 сом, рубль 1 сом 22,5 тыйын, фунт 100 сом. Эң өйдөкү курс ушул жерде, Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 86,20, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1,231. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Күнгө жекшемби, эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Сиздер менен автор каналы Данияр болду. Лайк басып, биз менен ар дайым чогуу болуп жаткан бир туугандарга терең ыраазычылык автордун атынан.